Билесиздер, азыр мыналарды көрүп, мындай жүрөгүм ооруп атат да. Баягы аял кишилер экен, күнү кечээ. Алышса, кудай кааласа, баштан кулаткан болсо, отунун алышы болот жок дегенде. Ага чейин тура бериңиз, сиз айтмакчысыз. Жок, мен мындай да, бизге азыр долбоорго акча бөлүнбөйт. Биз долбоорду баштатып, анан ишти баштай берели. Эгерде курулушка акча бөлүнсө, биз анда келебиз да, генплан менен көрөбүз, кайсыл жерге мектеп түшөт. Может, ошо мектептин гана ордун баштайбыз да, калганда тийбей туруп турабыз. Эми ушул түшүнүп алып алсын, туурабы? Биз азырынча мектепти кура беребиз, кура беребиз. А калгандан кийин анан ошол күзгө чейин бүтүп калса калганы. А так биз только ошо мектептин гана ордун курулуш баштап турайлы. Ошондо Эми эки депутатыбыз сүрүп берип турса эле, силер көрөмүн анда. Конечно, каражат. Депутаттарга мамлекеттин казынасы толуп кетсин. Анан, конечно, ал кааласа. Айтматов каналы эмне болду, Айтматов каналы? Жакшы. Айтматов каналы жылып атабы? Айтматов каналы чоң проект. Кадырбек, бул буга бир 304 миллион доллар кетет. Кийинчерээк башталат. Мен кеч келдим, уулум, эмне маселе? А мына жолчу? Жол, кудай кааласа, ушул бир ай, 2 айдын ичинде башталат. Жакшы. Мектепчи? Мектеп боюнча сүйлөшүп атат. Быйыл башталат буюрса. Жакшы. Мен өзү палатада көтөрөйүн дегиче болбой эле, Нуржигит Кадырбекович көтөрүп берди Кызыл Жарды. Анан Нуржигит Кадырбекович дагы өзү Үч Коргон айыл өкмөтүнүн депутаты болуп калды окшойт. Себеби телефонду карап отурбадым беле. Анан ошо көпчүлүктүн телефон карап, мен баарын жазып отурам да, блокнотум ошол да. Анан бир жерде айтат, Медет айтат, алдын ала айтып коюңузчу, эл сизди телефон карап отурат деп ойлоп калат экен депчи. Себеби эл айтып атса, унутуп калбаш керек да, жазып алыш керек. Анан кийин барып туруп, ошол баарын көтөрдүк, кудайга шүгүр. Сени элдин баары көрүп отур, телевизордон. Сенин аракетиңерди, баштаңарды. Рахмат. Бирок ошо жакшылап кызмат кылып койгула, болду да. Эртең элге кызмат кылсаңар, кудай силерге берсин. Айна. Эмне болду, Забирге? Сүйлөштүк анда. Сүйлөштүк анда, э? Рахмат. Ата дуба кылайлы. Келип тургула. Кана, кана, ону жүрүптөн элдин кызматында дайым өмүрүң узун болсун, ону болот. Бар, бу жерде досторумда 2 гектар бар, биякта 3 гектар бар, биякта дагы бир 2 гектар бар. Мынакей, Согуунун эң жакшы дыйканы ушул. Биз ушу досумдун айтканы менен ишти кылабыз. Амирсап, почти ушул турбайбы? Амирсап. Же ишти билген киши баштабаса, анан бул башалама кыла турган нерсе эмес да. Кадырбекович, мен дарбыз эгип жүргөм да. Көп жыл дарбыз эккем. Мына азаматтар суу чыкпаган жерге мындай тамчылатуу ыкма менен сугарып аткан булар. Чыныгы дыйкандар, кичинекей дыйкандар. Анан дарбыздын мунусу бир сыры бар, агай. Мына пружинасы куруш керек. Бышканда. Бышканда мына пружина турат го. Мына бышты. Мындай алып көтөргөндө өзү үзүлүш керек. Туура айттымбы? Ооба, туура. Мына, агай, сыры. Шу дарбыз 9 кило. Жакшы. Кененирээк күндүзгө чыгайлы, күндүз көрүп коелу. Ушулар мына биздин бүгүн окуу жайга ат арытып, алыстан бир чоң фракциянын лидери Нуржигит инибиз келип атат. Өзүбүздүн уулубуз, өзүбүздүн жигит Жамбыл келип атат. Мына бизде проблемалар бар. Жолугушуп, жакшынакай бир отуруп, түз кеңешип, булардын айткан Барсаңарбы? Ардактуу аксакалдар, агайлар, энелер, эжелер, эжекелер, абдан кубанычтамын сиздер менен жолугушканга. Керектүү бизде даяр проектилерибиз бар, качандан бери 5 жыл болуп калды окшойт, 10 жыл болуп калды окшойт. Ошону сиздер кылып жүрөбүз, хотя болсо частичный болсо бүтүп калса деле деп ар кандай спонсорлорду издеп көп болду да. Алгач проектибиз бар, даяр, готовый. Эми айтып. Мен окуп коеюнчу. Ыйман нуру. Кыргыз Республикасынын, жакыныраак тура бериңиздер. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Ыйман нуру парламенттик фракциясы, ыраазычылык кат. Урматтуу, аягында айтайын, сиздин элет жеринде эл камын көрүп, өзүңүздүн иштермандыгыңыз менен айыл көчөлөрүн гүл бакчага айландырып, айлана чөйрөнү жашылдандырууга кошкон салымыңыз баардыгыбызды кубандырат. Достук айылын көрктөндүрүүгө кошкон зор салымыңыз үчүн ыраазычылык билдирүү менен сизге бекем ден соолук, бакубат жашоо, кетпес төрүч жана үйүңүзгө кут береке каалайбыз. Ар дайым асманыңыз ачык болуп, бак таалайга балкып, бактылуу доордо өмүр сүрүшүңүзгө тилектешпиз. Сизди терең урматтоо менен, Ыйман нуру парламенттик фракциясынын лидери Нуржигит Кадырбеков. Бул ыраазычылык кат Файзирахманова Асияхан тургун болот. Жака. Чоң рахмат. Ушундай эле толук окуп эле коеюн, ушундай эле ыраазычылык кат Жээнбаева Калима Муктыбековнага берилет. Бияк тарапта коюңуз.